Киши өлтүргүч, психопат, сексуальный маньяк. Ше, көңүл бурбаңыздар, кечинде кичине ичип койдук элек. Жолдош милиционер, бул байкени биз тааныбайбыз, бул да биздин үйүбүз эмес. Аяш, ой, эми сага эмне болду? Так, өзүбүз чечебиз, жазчы. Аты жөнүңүз, байке? Кудуретов Таалай Кудуретович. Тааныган жоксуңбу? А сиз кимсиз? Депутат. Депутат? Депутат. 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 Милиция! Тынч, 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 байке, тынч. Өлөт го бул. Байке, бизди кечирип коюңузчу. Неме, нан урсун, биз ал жактан эчтеке уурдаган жокпуз, э. Туура, байке, болгон болгондой айтыш керек да. Ичип алып, кайсы үйгө барганыбызды да билбей калыптырбыз. Эми ким ичпейт, байке? Сиз деле ичесиз да, көрүнүп эле турбайбы. Эмне? Кечирип коюңузчу. Мен силерди бир жерден көргөн атам. Сен Баткенден эмессиң. Мен го, мен, байке. Аял кишини түшүнүп коюңузчу. Женский алкоголизм неизлечим. Кайдагы алкоголизм? Өмүрүмдө биринчи жолу ичтим го. Вот, байке, мен го, мен. Күйөөм, түшүнүп коюңуз, бул негизи өзү көлдүк. А көлдүктөрдү билесиңер да, ичип алганда, тем более бадабот менен ичкенде, булар вообще. Ниже пояса. Кайра стереотип менен согуп атканын карабайсызбы? Эй, болуптур. Сен ошондо токтогулдук болуп, мен ичип атканда маңдайымда булбулдай сайрап турдуң да, э? Ичпей. Ооба, булбулдай сайрап турдум мен ичпей. Токтоткулачы! Эмне былжырап атасың? Давай башынан. Сен канчанчы жылкысың? Байке, кыздын жашын сурабайт да. Менден сурабайсызбы, 37де. Сволочь, сүйлөбөй турчу. Жана тынч. Эми аял киши катары түшүнбөсөңүз дагы, эне катары түшүнүп коюңузчу. Мас болуп калды, слабый да. Ким слабый? Өзүң слабый. 9 ай баланы көтөрүп көрчү. А сен 5 жыл кредитти көтөрүп көрчү. Стиралкага 5 жыл кредит төлөгөн, вот сен келе. Бензин. Продуктыга тамак жейбизби? Бензин. Азыр эле бензинге албадыңбы? Менин машинам кебетесин көрдүңбү сен? Объему канча экен? 500 сом эмне болот? Свет пветке. Обедке. 5 сомуң бар да. Депутат 500 сомго тамак ичмек белем? Анын үстүнө мени төлө деп калса, эмне кылам? Уят бол деген турасыңбы ушул жакта? Бензин ами. Сен үчүнчү жолу бензинге алып атасың. Кайсы? Асыл, мен эмес. Менин күнөөм жок биякта. Чын. Ал менден эмес. Анан кимден? Шамалданбы? Эй, арыстанчик, туруп туруп эле менин боюмда болуп калдыбы? Я. Асыл. Жаным. Таке, кудай берет деген ушу. Канча күтүп жүрдүк элеге. Айтпа, жаным. Эми жашообуз оңолот, балдарыбызды эчтекеден кем кылбай чоңойто алабыз, э, таке? Ооба. Елки-палки, сразу эки бала, э? Таке, мен тиги кандек ойношуңа кезигип сүйлөштүм. Ой, ал экөөбүздүн ортобузда эч нерсе болгон эмес. Мен ага тийген да эмесмин. Анын жанына барганда даже мен дем алган эмесмин. Эй, таке, мен сени 13 жылдан бери билем. Бир да кызды жөн өткөрбөй, көзүң чыгып кеткенче карайсың, сүткө тойбогон күчүктөй болуп. Бирок сен андайга барбайсың, билем, духуң жетпейт. Эмне?